Türkiye'deki apaat, dünya yüzünün gönül borborunda. Mert ketkenlerin sanı ulam göböyüp, izdöö kutkaruu işleri ulanıp jatat. 7 baldan aşkan jer silkinüüdön 7000'den aşık obyekt talkalangan. Köp kabattuu üylör göz açıp jumganча kıyrap. Jay turgundar mert ketti. Apaattan aman kalgan mekendeşibiz okuyanı bayandap berdi. 8-ci etajda yaşattım. Tünde saat 4'ten 17'nin 4 gölde bitiredi. Bunda da hiç görgön emesim yaşamdı. Buraya öldüm de öyle oylup kalgım. Yoldaşım öközü eşikte aran basıp vardık. Şimdi turduk öközü eşikte uçakta oldu. Gelme geltirip bana bir minütten aşıkça oldu. Tok tokun dele aylana kol uzgam net idile. Pijama çam bulduk. Alo alı çırkap kaçtık eşike. Yol ukmuş propka, elder bakır ökürüp kaç gülüşür. Baldarın uçakta olup cınaylağı cınaylağı pijama çan, pijama çan. Кырсык болгон аймактардагы мекендештер коопсуз жайга чыгарылууда. Алар башка шаарларда жашаган кыргызстандыктардын үйүн башпаанек кылып жатышат. Адана шаарындагы 5 жаран Аланияга жөнөтүлүп, Флюра Сардалбекова аттуу мекендешибиздин үйүнө жайгаштырылган. Аларды үй ээси тамак аш менен камсыздап көмөк көрсөтүүдө. Коркорубузда сүйлөй да албай атабыз. Эмне аларды бир шок абалындабыз. Кыйын эле болуп атат. Бир караганда биз үчүн да кыйын. Kırgız elim için, Türk elim için de var da kıyın neresi de bunda hiç başka salgası. Katu silkin gelinler ulan uygundur. Eşte katıda jamgır jawatkan. Jamgır, suuka, karavay, baldar menen çıkıp kettim, tura geldi. Ошол бойдон биринчи күндөр мектептерде жашап жүрдүк. Эки күндөй ошол жакта болдук. Армения консулство, Анталия консулу. Өзү бизди издеп, бизге чалышып ушул Алания шаарына алып келди. Флюра сиңдибиздин үйүн алып келди, ысык тамак, Кудайга шүгүр, жылуу жер, ушул жерде отурабыз. Ишенсе, Алла ыраазы болсун, Кыргызстандан ушул биздин консулстволо атат утуруп сурап эме болуп тынчсызданып атышты, ошолордун эмесин алып келип ушул жерде жакшынак болуп отурабыз. Мекендештер жылуу кийим-кечектерге муктаж, аларга колдоо көрсөтүү үчүн Түркиянын башка аймагындагы кыргызстандыктар зарыл каражаттарды, кийимдерди чогултуп жатат. Кудайым буйруса, муну Газиантепке жөнөтөлү деп атабыз. Бүгүн кечинде кетет. Жетишип калыңыздар. Бир кичинекей бир эме болсо дагы, жол болсо дагы салып жиберелик. Калым-калым 40 кыз даярдалды, Анталияга келген жатат. Буйруса, баарыңыздарды жардам бергенге чакырабыз. Ал арада издөө, куткаруу иштери тынымсыз уланууда. Түркия менен Сириядагы жаратылыш кырсыгынан набыт болгондордун саны 9000'den ашты. Жаракат алгандар 40000'den ашык. Ооруканалар толуп жатат. 40-50 сааттан ашык урандынын астында калгандар тирүү табылууда. Маселен, Хатайда 44 сааттан кийин 2 жашар кыз менен апасы куткарылды. Мындай мисалдар ондоп саналууда. Кыргызстандык куткаруучулар болсо Кахраманмараш аймагында иштеп жатат. Зилзаладан жабыркаган кыргыз жарандары жок экенин элчилик маалымдады. Жеринде дипломаттар иш алып барууда. Адана шаарында, Газиантепте, Малатияда, Кахраманмарашта, Османияда, Элазыкта биздин 5 дипломат иштеп атат. 3 дипломат Кыргыз Республикасынын Анкара шаарындагы элчилигинен барды. Анталия шаарындагы башкы консулубуз жер титирөө жөнүндө кабар келген күндөн баштап эле ошол жакта иштеп атат. Стамбул шаарынан бир дипломат иштеп атышат. Бардык биздин жарандар менен байланыштабыз. Бирок дагы да телефонго жооп бербей аткан жарандарыбыз бар. Аларды издөө жүрүп атат. Кырсык болгон аймакка барган Режеп Тайип Эрдоган кыйраган жердеги тургундарга жолугуп, алар көчөдө калбай турганын белгиледи. Каалоочулар Алания, Мерсин, Анталиядагы отелдерге жайгаштырылып, тамак аш менен камсыздалат. Ал эми бир жыл ичинде кыйраган айылдарда жаңы үйлөр курулаарын түрк лидери билдирди. Ушул тапта чатырлардан жасалган шаарчылар да, турак жайсыз калгандар баш калкалап жатат. Жазгүл Сейдахматова, Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Түркия.